Каныбек Саркулович, суроолор барбы жогорку кеңештин өкүлдөрүнө? Суроо бар эле. Отуруп айтып бериңиз. Сиз айтып атпайсызбы, тиги 3 жылдык мөөнөттү чектөө бул соттук актылардын коомдогу стабилдүүлүктү алып келет депчи. Андай болсо эмнеге УПКга киргизбедиңер, КПКга киргизбедиңер? Анда толук кандуу стабилдүүлүктү сактайт элеңер да. Именно административдик процессуалдык кодекске киргизип атасыздар. Муну менен бардыгын стабилдештиребиз деген оюңуздарга мен макул болбой атам да, сиз мени ынандырып бериңчи. Кандай дейсиз? Биринчиден эмне себептен киргизген жоксуңар деп мен азыр таксиске айтып жооп бере албайм. Мен ушул иш боюнча эле ишеним кат бар. Анан эмне себептен мисалы жазык процесстик кодекске киргизген жок мындай мөөнөттөрдү деп мен жооп бере албайм ага. Жооп бере албайм деди. Так, кийинки сурооңор кандай? Дилшот Рахимжанов, у вас вопросы, да? Скажите, пожалуйста, вот вы сказали, что законодатель ограничить для того, чтобы была стабильность. А как вы считаете, вот в статье 271, то есть 268, там есть 4 основания. Одним из них может служить установлено вступившим в законную силу приговором суда преступные деяния лица. Как быть гражданам, когда они установили вступившим в законную силу приговором суда по истечении 3 лет? Как им быть, вне зависимости от Молоташа? Мы же обратились от Молоташа, чтобы Конституционная палата рассмотрела законность. Не только отношения Молоташа, это в целом по территории республики вопрос стоит. Как вы считаете, это будет, не будет умалять права граждан Кыргызской республики, установленные Конституцией Кыргызской республики? Биринчиден мындай болуп атат да, бул норма жалгыз эле административдик процесстик кодекстин ичинде бекитилген, башка кодекстерлерде андай чектөө жок. Ошол себептен мисалы кылмыш иштери болсо, башка кылмыш иштердин негизинде мен ойлойм да, ушу мөөнөттөр кабылына келтириш керек. Монун ичинде деле биздин ой пикирибиз боюнча жогорку сот карап туруп кабылына келтиргенге мүмкүн берип аткан административдик процесстик кодекс. Соттун кароосуна алып, анан соттор муну деген жанагы биз айткандай пресекательный срок деп чектелип атат. Ошол себептен соттор биздин ой боюнча караса болмок да срокторду. Мисалы маанилүү себептер менен өткөзүлсө же сроктор өтүп кетсе, ошону кабылына келтирсе болмок дейбиз да. Бул жерде мыйзамда жазылып турбайбы? 3 жылдан өтүп кетсе соттор кароого укугу жок деп. Маанилүү болгон учурда дагы себептер. Анда кандай болот? Мынакта тең суд чечиш керек эле. Ошого байланыштуу анан эки субъект кайрылып атат да. Ушул ченем биздин укугубузду чектеп атат, конституцияга каршы келип атат деп. Ошон үчүн бул жерде сизде дагы суроо барбы? Бериңиз. Менде бир суроо пайда болду дагы. Өзүңүздөр билесиздер, административдик процессуалдык кодекс 2017 жылдын 1-июлунан кирип атат. Ага чейин жарандык процессуалдык кодекстин рамкасында эле иштеп келген. Именно ушул 3 жылдык чектөөнү койгонго бир негиздүү бир жөөлөрдү айтып бериңизчи. Себеби КПКнын алкагында административдик делолор караганда именно ушундай проблемалар пайда болуп, ушул 3 жылдык мөөнөттү киргизгенге негиз болгон жагдайды мында негиздеп бере аласызбы? Азыр так негиздерин айта албайм, себеби биз жогорку кеңешти уже кабыл алгандан кийин азыр жогорку кеңештин кызыкчылыгын коргоп атабыз. Эмне себептен жанагы иште ушундай норма киргизди, мен азыр айта албайм. Да, сурооңуз барбы? Дилшот Рахимжанович, есть вопрос? У меня один вопрос. Скажите, вот ограничение установленного 3-месячного срока, вы считаете это недостаточным, да? Надо еще и 3-годичным ограничить права граждан. Вот у меня такой вопрос. Вы же говорите, это в целях безопасности других граждан, то есть сторон имеется в виду. То есть 3-месячный срок вы считали недостаточным, раз вы ограничили 3-годичным, уже императивная норма, так получается? Это как бы решение законодателя в данном случае, поэтому
сказать, что 3 месяца это с момента обнаружения, а 3-годичный, мне кажется, в данном случае, здесь, скажем так, может, норма изложена не так четко, но в части того, что, мне кажется, Верховный суд, то есть суды могли рассмотреть вопросы, связанные с восстановлением срока. Вот в этой же части вопрос. То есть мнение судебной коллегии Верховного суда указано в определении, что это императивная норма, вы не согласны, да? Я Она не могу комментировать решение Верховного суда. Беріңіз. Енді ушулга байланыштуу суроо пайда болуп атат. Сиздер айтып атасыздар, соттун чечимин комментировать эте албайсыздар, конечно. Бирок тиги 3 жылдык мөөнөт императивная норма деп же пресекательный норма деген жүйөлөргө сиз каршы болуп атасыз. Бирок ушул боюнча Жогорку Кеңеш Кыргыз Республикасынын мыйзам актылары жөнүндөгү нормага ылайык өзү чыгарган мыйзамга өзү чечмелөө кабыл алууга мүмкүнчүлүгү барбы? Полномочиясы барбы? Жок, бул өзү алганга жанакы талкуу бергенге, жанакы түшүндүрмө бергенге азыр укуктар алынган Жогорку Кеңештин. 2010 жылга чейин Конституцияда бар болчу. Жогорку Кеңеш өзүнүн алып берген мыйзамдарына баягы түшүндүрмө бере алат деп. Ана 2010 жылдан кийин бул норма алынып салган Конституциядан, ошол себептен азыр учурда Жогорку Кеңеш кабыл алынган мыйзамдарга түшүндүрмө бере албайт да. Дагы суроолоруңуздар барбы? Жокпу? Урматтуу соттор, бериңиз. Отурумдун жүрүшү, бул жерде айтылган жүйөлөр кандайдыр бир жоопкер тарапка таасир этиши мүмкүнбү? Каралып жаткан маселе боюнча. Отурум кандай таасир этет жоопкер? Ачык. Же бир позиция менен келдиңер, ошону кармап отура бериш керек. Жок, биз деген азыр тиги үчүнчү тараптардын ой пикирлерин уга элекпиз, ошондон кийин анан жарыш сөздө өзүбүздүн акыркы позициябызды тактап беребиз. Башка суроо. Эмил Жолдош. Мен жанакы эле берилген суроону кичине башкача берип көрөйүн деп атам. Сиз айтып калдыңыз, тиги ушул административдик процессуалдык кодексте жанакы 3 жылдык чектөө соттук актыны жаңы же жаңы ачылган жагдайлар менен кайра кароо боюнча. Бул деген соттук актын стабилдүүлүгүнө керек деп айттыңыз. Анан кийин жерден кайрылуучу тарабынан айтылды, башка сот өндүрүштө мындай чектөөлөр жок депчи. Ошол себептен бул сиз айткан жүйөнүн кичине мындай күнөм тудургандай болуп турат да. Ошол себептен мен сизден сурайын дедим эле. Бул сиз айткандан башка эмне жүйөлөрүңүз бар ушул маселе боюнча? Сиз жана айтып кетпедиңизби, Эмне жүйөөңүз бар мындан сырткары? Сиз айтып кеткендер. Мындан сыртка жок бар. Рахмат. Дагы суроолор барбы, урматтуу коллега? Мергүнүз кылайын, бериңиз. Сот адилеттүүлүктүн максаты бул чындыкты орнотуу туурабы? Же адилетсиз бир чечимди аны жокко чыгаруу. Ошондо сиз жанагы кайтадан ачылган же жаңы жагдайлар боюнча сот актысын кайра кароо процедурасы ушул соттук чечимдин стабилдүүлүк деп атпайбызбы? Туруктуулук да? Же аныктыгы деген принцибине карама каршы келет деп ойлойсузбу? Вот сиздин эмеңизден ушундай ой кетти да? Сиздин айткан сөздөрүңүздөн. Бир четинен жанакы сот актын туруктуулугу, экинчи четте эме ойлоп атабы? Сот адилеттиги. Жок, биринчиден жанагы кайта карап чыгуу жанагы суроолор деп атпайбы? Кайтадан ачылган же жаңы жагдайлар боюнча процедуралар бар да, эме карай турган. Андан тышкары мына эки эме отурат да. Жаңы кайтадан ачылган же жаңы жагдай боюнча сот актысын кароо процедурасы, анан кийин бияк тарабында соттук аныктыгы же болбосо соттук чечимдин аныктыгы же стабилдүүлүгү. Ошонун бири-бирине ошо карама каршы
деп ойлойсузбу деген суроо да. Суроо түшүнүктүүбү? Түшүнүктүү. Мен оюм боюнча сот адилеттиги биринчи болуш керек деп ошол себеп. Ама процедура маселелерин азыр эмеде кодекс кабыл алынып атканда ушу норма кетип, анан азыр чын эле мындай эмеде талаш тартыш болуп атат ушу норманы тегерегенде да. Анан Рахмат. мен айтат элем. Мен немеге суроо берейинчи, Талант Рысбекович да ушундай жүйөлөрдү келтирди өзүнүн сөзүндө. Ошол соттун чечимдери туруктуулугу камсыз болуш керек депчи. Ошол эле эгерде соттун чечимдигин туруктуулугун көздөсөк, анда сот адамдын укугун кандай таразага салса, кандай ылдыйраак турушу керекпи? Кандай деп ойлойсуз? Жок, адамдын укугу Конституцияда жазылган, бузулбаш керек деп. Бирок ошол эле учурда соттун туруктуусуздугу жок болуп калат да, мындай эме чектөө койбосокчу. Ошон үчүн мыйзам чыгаруучу орган ушул эмени койгонбузда чекти. Мисалы, кайрылуучулар өздөрүнүн мисалдарын келтирип атпайбы? Соттун чечими чыкты, күчүнө кирди. Бирок кийинчерээк дагы башка соттун чечими чыкты. Ошол соттун чечими боюнча мурунку соттун кабыл алган чечими кайра каралыш керек деп атат. Ошондо соттун чыгарган чечими өзгөрүлөт деген маанини коюп атат да, мааниде коюп атат. А мында кандай болот? Адамдын укугу сакталабы? Сакталбайбы? Же биз ошол соттун актысынын туруктуулугун гана көздөшүбүз керекпи? Ошо кайрылуучу тараптын келтирген жагдайларына караганда ушу негизи мен деле макулмун адамдын укуктары бузулуп атканыначы. Анда позицияңарды так айтсаңыздар. Азыр сиздер мындай макулдуу болуп атасыздар, макулдуу болбой атасыздар. Позицияны так туруктуу айтсаңар. Жарыш сөз бүткөндөн кийин аягында айтсак мүмкүнчүлүк берсеңиз. Бирок азыр 271 талашталып жаткан мыйзам жобосу силердин оюңар боюнча Конституцияга каршы келбейт, Ошондой болуп атабы? Каршы келбейт, азырынча ушундай. Алмаз Ошо биз каршы пикирге чейин кеңешип анан аягында айталы, уруксат этсеңиздер. Азыр мындай эки ойдо туруп атасыңар, Ошондой болуп атабы? Жок, азыр айткан жүйөлөрүбүздө турабыз, бирок үчүнчү тараптарды уккандан кийин акыркы чечимге келебиз. Анда корутунду сөздө өзүңөрдүн пикириңерди айтасыңар. Ооба. Жедигер Ибанович берсин, андан кийин Эмил Жолдош. Кечиресиз. Отуруңуз. Мен берчү суроону чын айтканда төрага берип жиберди, бирок мен кичине тактап коеюн деп атам да. Мурунку кесиптешимдин дагы кайрылуучу тарапка берген суроолорунан улам мен кичине тактоо берейин да, Талантбек Рызбековичке. Сиз өзүңүз окуп берген текстиңизди өзүңүз даярдасаңыз керек, эми кичине жакшыраак окусаңыз болмок, бирок түшүндүңүз деп ойлойм текстти. Ошондо айтып атпайсызбы? Конституцияда белгиленген нормалар боюнча адамдын жарандын укуктары, эркиндиктери кол тийгиз деп. Ошол принциптен алганда, принцибинде ошо кол тийгиз укуктарды монтип кодекстер менен чектеп коюу сиздин оюңузча туурабы? Сотту коргонуу укугун мисалы ошол эле 3 айда алалы мөөнөт өткөндүк. Же болбосо эмне себептен административдик процесстик кодексте 2 жыл чектөө кесиле чектөө кирип калып атат дагы, башка кылмыш жазык процесстик же болбосо белки жарандык процесстик кодекстерде жок. Сиздин пикириңиз кандай бул боюнча? Негизи Конституцияда ошо жазылгандар бар, бирок ошол менен бирге бөлүк жарандардын укугун коргоо үчүн Конституцияда дагы ал да норма каралган, эме болот депчи, чектесе болот депчи. Мен жана өзүмдүн мисалымда ошону айтып кеткем, негизи мыйзамда жазылган, бирок ошол менен бирге ошол эле 20-беренеде каралганда чектесе болот деген. Анан ошондо каралганга ушул чектөө туура келет деп эсептейсизби?
просто биз Ал жерде туура 20-беренеде 3 жагдай каралган кайсы учурда чектесе болот. Ошого туура келеби болчу? жооп бергенден эмете. Жооп жок. Анан кийин өзүңөр айткандай кийин жагында жооп. Эми жолдош, суроо барбы? Микрофонду чыгып койсоңуз. Суроо жок, э? Чынар Аскарбековна, бериңиз. Алмаз Табылдыевич, сизге бир тактоо иретинде эле бир кичинекей эле суроо. Сиздин оюңузча, сиз айтып кеттиңиз, жанагы 3 айлык мөөнөттүн калыбына келтирсе болот. 3 жылдык мөөнөттү дагы 3 жылдан кем эмес деп жазылып атпайбы экинчи мөөнөт. Аны да калыбына келтирсе болобу сиздин оюңуз боюнча, азыркы мына жазылган административдик процессуалдык кодекс боюнча? Мыйзам чыгаруучунун өзүнүн ою боюнча или орусча айтканда замысылы боюнча кандай эле? Менин оюмча ошо калыбына келтириши мүмкүн. 3 жылдан кем эмес дагы мөөнөттү дагы. Чотмон окуну бериңиз. Алмаз Табылдыевич, мына бирке биз азыр талкуулап аткан маселе, могу 3 жылдык мөөнөттү өтүп кеткен соң бул адам кайрыла албайт деп атабыз, жаңы ачылган жагдай менен дагы жана жаңы жагдай менен дагы. Анан бул ошол чечимдин туруктуулугу болобу, же болбосо бүткөндүгү болобу принциптерине карабастан адамдын тепселген укугу жогору туруш керек деп. Ал эми ошол адамдын пайдасына чыккан чечим болсо, ал мага чейин судья суроо бербедиби кайрылуучу тараптын өкүлүнө? Ал 10-15 жылы күтүп жүрө бериш керекпи? Кандайдыр бир мезгилде, кандайдыр бир күндөрдүн законго өзгөрүү кирип калса, менин ишимди кайта ачылган жагдай менен карайт дагы, бул чечим бузулуп калат, мен менчик ээликтен ажырап калам деп. Биз азыр карап атканда бир бет карап аткан жокпузбу? Бир эле тараптын кызыкчылыгын. Ал эми экинчи тараптын кызыкчылыгын көңүлсүз калып калып аткан жокпу? Азыр мындай болуп атат да, мисалы Мамат Ашкол мамлекет менен жана ошо за месторождение, да, эме болуп атат да, мисалы. Биз азыр Малаташка дагы байлабашыбыз керек каралып аткан ченемди, жана Арипжанованын өкүлү кайрылууга дагы такабашыбыз керек. Негизи ушул талашылып жаткан ченем боюнча, Чопон Мокуна берген суроо боюнча бир тараптуу болуп кеткен жокпу деген суроо болуп атат. Менин оюмча бир тараптуу деп болгон жок, себеби менин оюмча эмеле каралып атат, баягы бүт тараптардын укуктарын сактоо принцибин. Кызыкчылыгычы ошол кишинин пайдасына чыкса, ал деген иш бүттү деп андан ары өзүнүн менчик укугу болобу, же болбосо мурас укугу болобу жүзөгө ашыра бериш керек да, же бүтүп жүрүш керек да. Жок, биз жанакы айткан ошо айтып атпаймынбы, жанакы сот актларынын баягы стабилдүүлүгү же жеке менчикке ээлиги ошо эме депчи болуш керек, бир кандайдыр бир чектер эмелер болуш керек да, мөөнөттөрчү. Себеби сиз айткан менен позицияңыз менен мен азыр макулмун. Себеби мисалы бир киши ошол эле жерди талашып утуп алсачы, азыр конкреттебейчи, мисалы анан инвестор алып келет эметип, анан бир 10 жылдан кийин ошо жаңы жагдайлар ачып же соттун чечими чыгып туруп бүт кайра эме болуп атат да, кайра ордуна келтирүүгө максат негиз болуп калса, ошол себептерди биз айткан эмеспиз да, эки тараптуу каралыш керек деп ойлойбуз. Ошон үчүн биз жана айтып кеткен эме болуп атат да. Негизи мындай анализ болду беле? Ушул 3 жылдык чектөө мөөнөтү киргизилип атканда ошондой иштер болгон, бир 10-15 жылдан кийин кайра соттун чечимдери каралып, инвесторлордун укуктары жабыркап, же болбосо башка адамдардын укуктары чектелип калган деген ушундай бир анализ жүргүзүлдү. Административдик процесс кодексти ушу даярдап
эметип даярдап кабыл алып атканда мен катышкан эмесмин, азыр айта албайм да. Анализ ар бир эми бир четтен кабыл алып атканда мен аны анализ кылышты эле жумуш стоп кылган жок, мен азыр айта албайм. Урматтуу коллегалар, суроолор барбы? Жокпу? Рахмат, отура бериңиз.